Эми бир козголгус мүлк, недвижимость деп коет, үй ижарага берилди же бир дүкөн, же бир магазин, же ошого окшогон бир нерсе. Айтты: ай сайын мынча акча деди. Айы дайын, акчасы дайын, бирок айдын саны жок экен, мынча ай деген жок. Бир нече ай деди, айына мынчадан деп айтты. Келишим туура боло берет, бирок ар бир ай бүткөндөн кийин, мисалы үчүн, март бүттү, марттан кийин кайсы башталат? Апрель башталат. 1-апрель суткасында, 1-апрель суткасы бар го, күнү менен түнү, ошол суткасында тиги эки тараптын бири бузганга укуктуу болот. Бир канча айга деди, мисалы үчүн, бирок ай сайын деп айтты, канча ай экенин айткан жок. Ошондой болгондо тиги кийинки айдын биринчи суткасында мен бузам десе, бузганга укугу бар эки тараптын тең. Орус календарында күн келип, кийин түн келсе, ушундай келеби, кандай? Же андай эмеспи, алар деле түн менен күн келеби? Түн келип, кийин күн келет, 12ден башталат да. А бизде кеч, түн, күндүз, анан түн кетет, чынбы? Мисалы үчүн, шамдан кийин эле башталып калат, асырдан кийин эле башталып, күн наракка өтүп кете берет. Демек, ошол немеси менен наракка эмне окшош кете берет. وأما بعد مضي اليوم الأول وليلته فليس لهما ذلك. Биринчи сутка өтүп кеткенден кийин эми буза албай калышты. Уже экинчиге кирип кетти, договор өтүп кетти деген сөз. Жаңы договор кылынган жок, бирок биринчи күнү бузбаса, уже экинчи айга договор автоматтык түрдө кирип кетти деген маани келип чыгат. وإن قال أحد العاقدين في أثناء الشهر فسخت الإجارة تنفسخ في نهاية الشهر. Эми экөөнүн бирөөсү айдын ичинде, айдын 15-ин, 16-сында айтты, мен ижараны буздум деди. Ижараны буздум десе, экөөнүн бирөөсү, же ижарага алып, же берүүчү буздум деп айткан учурда, урматтуу бир тууганым, ошол айдын этегинде ижара бузулат. Көчөдөн кууп чыкпайт. Январга киргиздиң, мен ижараны буздум дедиң, а бузсаң жакшы болуптур, ошол январь бүткөндө аласың. Мына ушундай тартип. Ушундай болуш керек го. Андай тартиптер бизде деле бар. Чыгарардан мурун мынча күн мурда айтып коюшуң керек, мындан мынуга чейин чыгарбашың керек, мындай мындай 24-декабрдан дагы бир неке дегендер бар, мисалы үчүн. Ошонун баарды, кыштын күндөрү чыгарбаш керек, же чыгарса мурда айтып коюш керек, дагы ошого окшогон бир некелери бар. Айтор, ошонун баардыгы шариаттан алынган. Ошол азыркы закон жазгандарыбыз деле Франциянын законун көчүрүп алганда, мурдагылар деле башка бирөөнүн законун көчүргөн, ошо биздин закон болгон да. Анан карап туруп, нафсине окшош келген жерин алып, окшобогон жерин калтырып, тууралап, бияк биягын чойгулап, мыйзам кылып алышкан. Болбосо ушул эле мыйзам. Ушул эле мыйзам. Мына Осмон империянын мыйзамдары ушулар. وإن قال في أثناء الشهر فسخت الإجارة اعتبارا من ابتداء الشهر الآتي تنفسخ عند حلوله. Эми айтты айдын ортосунда, мен кийинки айдан баштап ижараны бузам деди. Кийинки айдан баштап ижараны бузам деди. Кийинки айдан баштап ижараны бузам десе, кийинки ай киргенден баштап бузулат. Берки ай бүткөндөн эме, кийинки ай киргенден. Акыркы күн келип калды, болду, чык дейсиң. Жок, бүтө элек деп тура берет. Анткени кээ бир адамдарга 2 саат, 3 саат дагы керек болот, чынбы? Эшикте отурат, ошо 3 сааттан самолетке кетип калат, ошого чейин отуруп туруш керек үйдө, мисалы үчүн. Жок, меники бүтө элек дейсиң. Мен январь дегенсим, январдын бүгүн 31-и болуп атат, 1-февралда чыгам мен дейсиң. Январь тосуп аласың ошол жерде. Балким чоң үй конок тосуп аласың, башка кылып аласың, чынбы? Айтор, иштериң бар сеники ал жерде. Кийинки айдан десе, кийинки ай киргенден кийин бузулат. Берки айды түгөнгөн акыркы күн келгенде бузулду деп айта бербе. Кээ бир адам бар, эртең менен эрте келип алат, 31-январда. Бар, дагы бир сутка убагым бар меники деп кууп ала берсең болот сен. وإن كان قد قبضت أجرة شهرين أو أزيد فليس لأحدهما فسخ إجارة الشهر المقبوض أجرته. Эми бирөө бир айга же 2 айга же 2ден көп айга алдын ала ижара акысын төлөп койгон болсо, ошол төлөнгөн айлардын убагында ижараны буза албайт. Төлөнгөн айлардын убагында экөө тең буза албайт. Төлөгөндө акчам бер, мен кеттим дей албайт, наркысы дагы минте албайт дейт. Түшүнүктүү, негизи ушундай. Анан бирок башка бир келишимге келип, ордума башка бирөө келсин, паланты күн дей турган болсо, ал дагы өз учурунда келет.